Менин жоолугума чейин асылып, менин биякта тынч отурган балама чейин асылып. Бул голубой менден таякты өлгөндөй жеп, 5 миллионду албасам дагы, мен сабаганыма ыраазы болуп, 5 миллион алган деп эле азыр керсейип отурам буяктачы. Буйрубай калсын алган нерсеси. Барбаңыздар. Тынчтык уюштурган мен азыр аккаунттарын бүт скрин кылып, маяка сторис бөлүмүнө, ТикТокко полностью, кечинде менден качып жүргөн видеолору бар, видеолорун полностью жүктөймүн. Сабыр аяшын теңелбеген ыйман пастарга дейт. Силер көптү көргөн, ачуу таптыны көрүп калган инсансыздар, Аллага салып коюңуз дейт. Артык Алланын көргөзгөнү ушул, Алланын көргөзгөнү ушул. Мен шүгүр кылам мен аркылуу бул акмактын бетин ачып атканына. Мен аркылуу Аллах Таала бунун бетин ачып атат. Это не бул деген бүт, это не просто так. Ар бир мүнөт, секунд жөндөн жөн болбойт. Буга чейин да бул ушинтип алдап келген, адамдарды ушинтип алдап жеп келген. Аллах Таала мен аркылуу бунун жүзүн ачты, чыныгы жүзүн ачты. Мен акчадан эчтеке, мен кетип баратканда айттым: 5 миллион тапкан сен, 500 000 тапкан биз. Хотя эмгек биздики, бирок биз минуста эмеспиз. Алла Таала бизге эртең аны 500 миллион доллар кылып кайтарат. Сен минустасың, сага буйрубайт, сага жукпайт, ашыгы менен сенден чыгып кетет дедим. Ошол мен сиздерге бул нерсе менен, мен ал акчаны биз табабыз, Алланын казынасынан келет. Эмгегим кетти ошол жерде тике. Биз 5-июньдан бери бул жерден эс ала элекпиз нормально, даже нормально уктай элекпиз. Үч сеанс тикемен тике каблукта туруп алып, жолдо уктабай барып, 6 саат, 5 сааттан уктап, кээ бир күндөрү вообще уктабай туруп концерт койдум. Мээнетим урсун, мээнетим бул баланы уктатпасын. Ошол акчадан апасына салган болсо, апасына налат болсун. Дагы бир ирет айтам: ар бир эне 70% апасынын, апа баланын тарбия алышына себепкер. Бирөөнүн акысына киргизбей, кичинекейинен тарбия берген, ал биздин мойнубузда. Көптөр ойлойт атадан. Жок, атадан бала 30 гана процент тарбия алат, энеден 70% тарбия алат. Мына ушундай, эл билсин. Тынчтык деген, мына Тынчтык деген элдин баардыгын алдады. Тынчтык алдады, силердин баардыгыңыздарды алдады, баарыңардан 2,5 миң рубльди алды. Чумообузду чыгарып, сиздерди, биздердин баардыгыбызды кошуп туруп алдады. Теплоход деп, теплоход эч кандай бузулган жок. Теплоходко акча төлөгүзү келген жок бул акмак. Теплоходко бузулбай туруп, бүт сүрөтүн чыгарам. Сиздер дагы мени колдоп, бүт жерлерге постторумду бөлүшүп, бүт бул баланын акмагын чыгарыңыздар. Мен ушуну гана айта алам. Энеге асылбаңыз дейт. Сен акылдуу боло бербей, чыга берчи сыртка, эже.